Максым, мунун канча чыгып атат? 70? 79, 80ден кичине 1 сантим, 2 сантим жетпейт дедим го, 1 сантим мына. 2 сантиметр экен да. Да. 78ге өлчөп. Ассаламу алейкум, ардактуу «Ош кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданияттан Максымдан чым кара кашка ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Максым маалыматты берет буюрса. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, кара кашка келишкен гигант ат чыгат экен. Максымга суроолорду беребиз. Кандай ат болду, чогуу күбө болобуз. Максым, ассалому алейкум! Алейкум, келиң, ака, кандайсыз, ака? Саламат, ден соолуктар жакшыбы, Максым? Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, келиң, ака. Аттын картинкасы келиптир буюрса. Картинка Польша. Польшабы? Польша ат чыгат экен да, жаныбар, э? Ооба, кудай кааласа. Польша. Эми жашынан баштай берели. Жашы канча, Максым? 3 жашар. А, быштыбы болгону? 3 жашар, ака, жаңы үйрөнчүк. Артыңкы эки туяк ак экен. Бул Польша деп калдың. Документтери кандай, Максым? Документ баары полный бар. Документтери бар, паспорту менен? Бар, жок, чип менен гарантия. Чиптери дагы бар. Ооба. Кличкасы кандай болду мунун? Кличкасы Обама. Бою канча чыгат? Бою 1,80. Ошондо Европа болсо, бул сласка породасы болуп Класс. калабы? Ака. Өтө жоон нерсе экен, э. Мына, көкүрөк туяктары дагы, төрт казыгы таза. Таптаза, ака, бирок жаңы үйрөнчүккө тез жол алды. Жаңы мингиби бул? Жаңы минги, ака. Эми минилип атабы? Ооба. Бою канча чыгып калат? Метрлеп коелу, э. Метрлеп көрсөтүп коебуз, ака. Метрлеп көрсөтөбүз. Бул 3 жашарга мындай жок болсо эм керек, ака, кам болсо керек. Сынды берип турат ка. Сынна. Турушу сүрөт экен жаныбар. Машалла, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Канчадан бери минилип атасыз, Максым? 10-15. 10-15 күн эле болду минилгенине. Мына, көкүрөк, жамбашы дагы кең, жакшы. Бул жылоолор дагы түшүнүп калыптыр го жылоолосоң. Буга тарбия керек экен, э, Максым, дагы. Ака, буга өтө тарбия кылыш керек. Муну секин ушу 5-6 ай жүздөн багыш керек. Секин тарбияны бериш керек. Бирок башка польшаларга караганда тез жол алды, ака. Тез эле 10-15 күндө ушул эмеге келтирдиң. Ооба. Европадан. Төрт бүтүн. Такага жоош эле турду. Көп кыйнабай эме көр, мындай чоң атты ысыта дегендей. Такага жоош эле турдубу? Такага жакшы эле турду, ака, биринчи такасы. Биринчи такасы жакшы, өзүң такалаттың. Такаланып эле келди, ака, жаңы жакында эле келди. Жакын бир акелерден, палбан акелерден алдым. Палбан акелерден келдиби? Тээп тиштебейт, а? Жок. Мындай жаман сүрдүү ат көрүнөт. Ондой жок, ат кириши, ака, любой Бул документальный ат Обамабы же Обама деп койдуңбу өзүң? Койдум кличка Обама. Өзүң койдуң кличка деп. Точно, мына туяктарын дагы бир дагы тартып коелу. Кудай кааласа. Чиги жокпу? Эч жеринде айыбы жок, болгону арык, тарбиялаш керек. Бул неге тарык эми, Максым? Бунун жемден тартып койгон, ака, үйрөтүш. А, үйрөтүш үчүн жемден тарттың. Үстүлөрү кандай эми? Үстүлөрү үчүн мына көрсөтсөңүз болот. Толобу? Толук, ака. Өзүңүздөн бир баа бериңчи, ака, мына пыштылыгына. Буну ушунча ат тартып жүрөсүз. Эми бышты бышты деп калдык мындай. Элге калыс болуш үчүн мындай тешин ачып коелучу, Максым. Бисмилла. Эми мындай чоң нерсени. Бизде, ака, ондой неме болбойт. Келип мына кечээ мына кулун тиштери али буза элек, мына чекеде азуусу жок, мына таптаза. Ошондо жаздан асы экен да. 2024кө 4 жашар болот, ака. 2024кө 4 жашар болот. Мына, өзүңүздөр көкүрөктөрүн да, мына кабагын көрүңүздөр. Обаманын баасын айтчы эми, баасын угайлычы, Максым. Баасы, ака, келишим бар. Келишим баадабы? Айт, сен мынанча деп койсоң, ошол чөнтөгүнө карап туруп байланышат да, Максым. Ака, эми неме кылып тура берет. Кимге жаккан болсо, жүрөгүнө жыз эткен болсо, эми кошуларды өзү көрүп атат ака. Реальный ала тургандар болсо. Келип Эми көрүп, биз, минип көрүп, баа берип ала берсин. Биз сурап коебуз, Максум. Эми эки жолу айттым, айтпасаң, келишим бар экен да. Келишим бар ака. Кудай кааласа. Чөнтөгүнө карап чалат эле деген ойдо айтып Башка койдук. Өткөзө турган жерлер болсо, өткөзүп беребиз ака. Башкача чоң. Башка жактарга. Ооба. Доставкалары бар жогу бар ака. Номерлериңи айтып өтсөң эми. +996 555 менен. +996 555 менен. 09 29 11. 09 29 11 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Калган маалыматты Максумдун өзүнөн аласыздар. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар.